Мени кечээ үчүнчү күнү барганда завуч айтты: «Сен эгерде бул мектептин тартиби жакпаса, Мичирин көтүп ал», — деди. Анан баягы видео тарткан кызды эми кысымга алышыптыр да, «Сен эмнеге тартасың, эмне чыгарасың?» — деп. Биздин класска биринчи эле киргенде бир кыз менен айтышып кетти эжекечи. Анан айтышып кеткенден кийин мага бир бала тийишип, карандашын алып кетип калды. Анан эжеке айтсам, эжеке көңүл бурбай койду агачы. Анан кийин барып ошол баладан карандашымды алып келе атсам, кызы мага сөгүнүп кыйкырды: «Сен эмне бул жакта жүрөсүң?» — деди. «Ишиң канча?» — десем, апасы кыйкырды: «Эмне кылып жүрөсүң, сволочь», — деп үй бүлөм асылып кетти. Анан эжеке: «Оозуңа карап сүйлөгүн, мен үй бүлөм асылбаган», — деп кыйкырышып кеттик. Анан отурсам эле бир просто келип уруп баштады артыман кууп жүрүп. Анан ошол бойдон үйгө келип, апама эч нерсе айткан жокмун. Сиңдим атама айтып коюптур, апама кошунам айтып коюптур да. Ошондон кийин апам видеону кечээ көрүптүр. Анан ошондо мектепке барды да. Анан урган эжеке ошо үчүнчү күнү акыркы сабак, ошонун сабагы болчу да, мени коридорго алып чыкты дагы: «Бул жерде менин дагы күнөөм бар деп айтып кой», — деп мага жалынды эжеке. Эжеке: «Мен эмнеге айттым?» — десем, «Экөөбүз тең ачуулукка алдырып койдук, апаң келсе ошентип айт», — деди. Анан кийин «Видеону өчүрүп кой», — деди эле. Эжекеге айттым: «Эжеке, бул видео таркап кетип турган, эмнесин өчүрөм?» — дедим. Десем, эжеке кайта кайта эки жака жүгүрүп, мындай мага жалынып жүрдү да. Анан ошол урган күнү эле, 23-майда үйүмө келип: «Мен бир шапалак эле урдум кызыңызды», — деп апамды кучактап ыйлаган, кечирим сурап. Анан апам «Эмне айтпай жүрдүң?» — деп мага дагы айтты. Атам кыжаалатчылыгы менен жүргөн болчу да апамчы. Айткан жокмун ошого. Биз Сузакка ошол эжеке менен апам болуп суракка барганбыз ошол. Бирок бул жака кайтып эле өзүмдү жоготуп койдум да, калтырап, көзүм кармашып, эсим алып калыптыр. Анан апам бул жака алып келип, сразу эле кызды.